Сонун күн болуптур. Саат 9:30. Кара-Койдун центрине келдик. Ошол жерден адамдар туруп көрүшөт, туруптардан көрөбүз. Кеттик анда. Жана лайк, комментарий жазып коюңуздар. Мына курут, качал, кымыз дагы бар экен. Караңыздар. Кара-Койго келсеңиздер, ушул жерде базар бар экен. Караңыздар. Кымыздар канчадан? Кымыздар 250ден. 250ден кымыз менен. 100 сом канчада? 100 сом окей. 100 сом. 100 сом. Мында куруттар түрү бар экен. Куруттардын түрү бар экен. Кило бу? 5 килограмм. Кымыз. Оң бар экен. Тагдагылар акчаны билип калды. Мурда билбей жашайт эле. Урматтуу туугандар, бул жака келсеңиздер да болот, бул жака келсеңиздер да болот. Эки жак Кара-Койдун центри. Базар экен. Караңыздар, баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат калаатан тынч аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кара-Койдон жалын салам айтмакчымын. 2026-жыл 20-июль күнү Кара-Койго келдик. Садат тур менен. Садат тур эмес, Сарият Садат Тревел. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу Ноокат калаачы каналына каласыздар. Биз азыр Кара-Койдун центрине. Бул жака келсеңиздер да болот, бул жака келсеңиздер да болот.